саламатсыздарбы урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүн Орусиядагы кыргыз мигранттарынын абалы, алардын укуктары кандай корголууда ушул жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Бул үчүн бизде конокто укук коргоочу, кыргыз республикасынын мурдагы акыйкатчысы Турсунбек акын болмокчу. Турсунбек мырза, саламатсызбы? Рахмат. Алгач Жакшы, саламатсыз. саламатсыз. Алгач ошол кыскача видео көрүп алып, анан өзүбүздүн сөзүбүздү баштасак. Ушул жылдын 20-нчы январында Россиянын Екатеринбург шаарында полиция кызматкерлери мигранттарга карата кезектеги текшерүүсүн жүргүзүшкөн. Курулушта иштеп жаткан 3 кыргыз жаранынын бардык документтеринин толук экенине карабай, аларды кыйноого алышкан. Бирге иштешкен өзбек тажик улутундагы мигранттар менен кошо уруп, ар кандай ыдык көрсөтүшкөн. Ушул видеодон кийин сиз ушул мигранттар менен жолугуп өзүңүз барып келдиңиз. Ушул кандай окуя жөнүндө кененирээк айтып берсеңиз, эмнеден улам кармашты, азыркы абалы кандай, кандай жазаларды көрсөтүшкөн? Мен биринчиден сиз айткандай январь айынын 20-сында ушул окуя болгондо кыргыз коомчулугу аябай менен аргы болду. Орусиянын органдарына, силовый структураларга аябай. Анан мага укук коргоочу катары кайрылып, коргоочуларды жардам берип койбойсуңарбы, биздин мигранттар жардамынан ал жака барып аткан жок да, биякта завод фабрика иштеп атса, жумуш болсо анда барбайт эле. ИАЭП киребиз, СНГ-га киребиз, ШОС-ко киребиз, УДКБ-га киребиз, анан Россияга жардам берип атабыз. Анан ушундай кезде эмне үчүн биздин балдарды мындай ыдык көрсөтүп атат деп, анан мен премьер министрге кат менен кайрылып, анан өкмөт дагы буга көңүл бөлүп, маселени кабыргадан койдуп көңүл бөлүп, анан ошол алар дагы тияка чалып, министр тышкы иштер министрине да келип чыгып, анан ошол консулдукка чалып, элчиликке чалып, анан ошо бир жардам берип койгула, коргоочу баратат деп, анан алар дагы өзүлөрүнүн бир көмөгүн көрсөттү да, ыраазычылык билдирип койсом болот. Кайда кетип калган жок, анан барып келгениңиз жакшы болот эле, туура сын пикир айтып атасыз, барып келдиңиз деп, анан ушундай барып келдик да. Анан булар мындай экен да, Перизат, көрсө буларды баягы маал маал менен текшерип турат экен да, текшерип турат экен. Алар эгерде документтерин көргөзүп келип иштеп аткан жеринен, анан документтерине көрсөтүп эле укук коргоо органдары келсе анда көрсөтөт эле да. Анан булар көбүнчө эле маскаларды кийип алып, бет каптарды кийип алып, анан капыстан кыйкырып келип, анан кармап калышат экен да. Иштеп аткан жерлерде баардыгын облава кылып кармап, анан сразу колдорун толгоп документтерин талап кылып ошентет экен. Анан ошондо ал жерде бир 30-40 киши бар экен, анан ошонун көбүнчөсү өзбектер экен, тажиктер экен, 3 кыргыз бала бар. А биринчи өзүңүз билесиз да, Санкт Петербургда болгон, Питерде аяктан кармайт, аяктан да кыргыздар болгон. Анан экинчиси Екатеринбургда болгон. Бирок Екатеринбургдагы бир жаман жери жанагындай кастай кылып бастырышты да, мажбурлап. Өзбек улутундагы балдар качкан экен, экөө качса ошол дагы себепчи болгон да, болбосо мындай касча бастырбайт экен да, болмок экен, бастырма эмес экен. Анан алар качкан, анан барып анан аларды кармап келип соо, анан анда эмне, силер качасыңар, значит силер күнөөңөр бар деген сыяктуу, баарын отургузуп, анан биздин кыргыз балдар отурган баягы бутка тиеп отургузуп, анан аларды баягы жарым сааттай ары бери бастырып 100 метрге, ушинтип анан шайларын оодарыптыр да. Мунун өзү адам укугун коргоочу катары бул деген мажбурлоо да, бул адам укугун тебелөө, алардын адамдык аброюна, кадыр баркына шек келтирүү болуп эсептелет. Алар бияктан өзүнүн, биздин балдардын документтери Перизат жакшы экен, баардыгы бүт мыйзам менен уруксат кагаздардын баары бар. Анан текшергенде жанындагы эле акш жигиттер экен, барып текшерсе баары нормально, анан биздин балдарды кое берет. А бирок жанагы тажик анан балдардын бир тобунун документтери туура эмес экен, аларды кармап, кээсин депортация кылып, кээсин баягы камап, ошондой кылган экен да, штраф салып. Эми мунун өзү анан ушул боюнча эме мындай сиз да суроо бересизби, бирок айта берейин, ошол менин барган себебим ал жерде ушул ошо балдар менен жолуктум, 3 бала менен. 3 бала келип, анан ал балдар айтат, байке ушу сиздин келгениңизге аябай ыраазыбыз. Анан мен айттым, өкмөткө айтып келе калгам, алар дагы мына айтышты, алар дагы салам айтышты десем, анда биздин өкмөт да бар экен, бизде сиз сыяктуу укук коргоочу бар экен, биздин артыбызда суроо ала турган адамдар бар экен, аябай батпай калды. А көрсө биз жөнөкөй эле ушинтип мындай
Ya ушундай кордук көрсөк бизди эч ким сурабайт деп жүргөнбүз деп аябай. Мен ушунчалык сыймыктанышты да, мен ыраазы болушту. Мен ошого аябай. Анан балдар айтат байке, бирок биз баягы арыз жазган жокпуз дейт. Анткени ор менен иштейбиз дейт. Анан эртең менен кайралар менен баягы араздашып жүрүп, анан жумушта кетип калбайбы деп, анан үй бүлөбүздү багып атабыз дейт. Арыз жазган жокпуз дейт. Бирок мындай сейрек болот дейт да. Бирок кыргыздардан көп чечим иштейт. Биздин ага өзбектер менен аралашып калып, алар менен калды, алар качып калды, жана андай окуя болуп кетти. Бирок кандай болгондо да сиз келип, силерге териштирип атканыңар мага көп өтүп аткан келди. Бизге мындай орусча айтканда мындай сыймык дейт да. Бизге мамлекетибиз бар экен деп эметип калышты да. Ошол анан укуктук талаада сиз мисалы барганда кандай аракеттерди көрдүңүз да? Мүмкүн ошол эле жергиликтүү бийликтер менен Кыргызстандын өкүлчүлүктөрү менен сүйлөшүү, ошол боюнча да айтып берсеңиз. Себеби дегенде мүмкүн мурда бул системалык түрдө болуп келет да, Екатеринбургда болбосо дагы башка шаарларда мигранттарга Ооба. карата бул кастык системалык түрдө болуп келет. Анан ушул сиз кандай аракеттерди көрдүңүз? Ошо мен сурооңузга жакшы суроо бердиңиз. Биринчиден мен ошо консул менен анан вице консул менен сүйлөштүм. Екатеринбург шаарында сиз билесиз да, бизде консулдук ачылган эң биринчи канча жыл мурун. Анан ошол вице консул убактылуу милдетин аткарган консул Гүлнура Балтабаева деген биздин кызыбыз экен. Жогорку деңгээлде дипломат. Анан анын орун басары Алмаз деген аябай чоң деңгээлдеги биздин дипломаттар экен. Алар аябай катуу 4 жолу письма жазып, кат жазыптыр. Россиянын укук коргогондоруна кайрылыптыр. Свердлов облусунун омбудсмени Мерзбекова Татьяна Георгиевна кайрылыптыр. Анан кыскасы бир 4 кат жазыптыр. Биздин мен келгенче эле уже алар жөн турбай баягы атайын катуу талап кылып, эмне үчүн биздин балдарга мындай ыдык көрсөтөт, адам укугун тебелейт деп жазып, анан ошонун жообун ала элек экен. Анан алар дагы жолугушайын деп аткан экен, анан мен барып калганым жакшы болду. Анан мен ошолордон бүт маалыматтарды алып, жана 3 бала менен жолугуп, бүт даярданып алып, бүт маалыматты алып, анан ошол эле күнү мен 20-сында учуп бардым. 20 эртеси күнү 21-февралда анан Татьяна Георгиевна Мирзибекова кабыл алды. Мерзбекова деген Свердлов облусунун омбудсмени, акыйкатчысы да бизде 23 жылдан бери иштеп атат. Бул мындайча айтканда легендарный акыйкатчы. Россиянын акыйкатчылары алмашат улам улам. Азыр Москалькова, бирок улам улам алмашып келди. Бул киши ушул эң тажрыйбалуу авторитеттүү. Анан бул кишини губернатор угат, министрлер угат, укук коргоолорунда коркуп турат бул иштен. Бирок бул адам бизге дайыма кыргыздарга жан тартат да, дайыма бизге болушуп келет да. Анан ошол анын үстүнөн биздин баягы акыйкатчы болгондо чогуу иштешкенбиз. 5 жыл бою анан көлгө дагы талай ирет келген, мен тоскоомун, мамилебиз жакшы. Анан ал киши аппараты менен кабыл алып аябай жакшы. Анан айтты, мен айттым, мен бул Татьяна Георгиевна эмне кылганын, пожалуйста, текшерсин, документин көргөзүп текшерип, ал туура талап кылсын, силердин жерди иштеп атат. Бирок деген мен андай каста айрылып жөргөлөттөн эмнеси бар десем, анан ал киши айтты, ал туура эмес, биздин укук коргогондору баягы эмеден чектен чыгып кетишти. Биз анын үчүн кечирим сурайбыз. Атайын сизден кечирим сурайбыз. Биз буга жол бербейбиз. Мен укук министрге дагы, прокуратурага да кайрылдым. Тиешелүү жазалар берилет буларга. Мындан кийин мулай кайталанбайт деп аябай 2 сааттан ашуун. Анан биздин консул да Виктор Балтабаевна азамат экен, ал кишиде катуу маселени койду. Мен баягы мага эргемсип, акыйкатчы баягы байке келди, элдик акыйкатчы деп анан баягы вице консулдар аябай маселени катуу, биздин команда катуу койдук да. Анан орустар дагы бизге баягы актанып жооп берип, аябай жакшы беседа болуп, мындай экинчи мындай болбой турган кылдык да. Анан дагы жакшы жери ошол жерде диаспоралар менен жолуктук. Диаспоралар бар экен, 20-30 жылдан бери ошол жерде иштеп аткан кыргыз жарандар экен, байкелер бар. Менден улуулары бар экен, менден кичүүлөрү бар экен, 20-30 жылдан бери ушул жакта иштеген. Анан алар дагы аябай сүйүнүп, ушу келгениңизге рахмат, биздин балдарын дайым сурап келгениңизге рахмат деп анан ошо алар менен да катуу мындай эме болду да, мындай аябай жакшы мындай маек курдук, баарлаштык да 2 сааттай. Анан ошол мигранттарды текшерүүдө көбүнчө эмне себептерден улам болот экен? Мисалы, мүмкүн ошол Орусияда Екатеринбург шаарында кыргыздар көп эмеспи? Эмнеден улам көбүрөөк текшерет экен? Бул акыркы жылдары кандай өзгөрүптүр? Басым күчөдүбү? Же болбосо статистикасы кандай экен бул укук коргоо кызматкерлеринин? Бир аз статистика токтолсо, туура айттыңыз. Екатеринбург шаарында эме Свердлов облусунда 35 миңден 40 миңдей кыргыз жарандары бар деп катталган регистрация өттү.
35-40 миң деген расмий түрдө. Ал эми мындай алганда 50-60 миң кечет. Эң көп Москвадан кийин эң көп кыргыздар турган жер да. Андан тышкары дагы көрүүчүлөр үчүн айтып коеюн. Бизде ЕЭП кирет, билесиңер да, экономический союзда. Ошон үчүн ошол ЕЭП мүчөсү болгон мамлекеттер баягы эмеге ай сайын 7000 төлөбөйт экен да, атайын эмеге 7000 баягы эмеге. Баш мисалы Өзбекстандын Тажикстандын жарандары атайын төлөшөт экен, акча төлөйт экен 7000. А биздин кыргыз жарандары ага эч кандай баягы төлөбөйт экен да, акча төлөбөйт экен. Бул биздин артыкчылык. Анан өзбек менен тажиктер айтат экен, кыргыздар силерге жакшы, силер ЕЭП мүчөсүңөр, силер ай сайын акча төлөбөйсүңөр, биз ушинтип чөнтөгүбүздөн төлөп кыйынчылык көрөбүз дейт экен да. Андан тышкары төрт документ. Эгерде төрт бир айдын ичинде бияктан эгерде мигрант болуп барса бир айдын ичинде каттоодон өтүш керек экен. Төрт документ. Биринчиси пропискага туруп жашап атат деген справка алыш керек экен. Экинчиси болсо эмгек келишим болуш керек экен. Эмгек келишим түзүш керек экен. Сөзсүз түрдө. Үчүнчүсү болсо баягы отпечаток деп айтсам бармактын мөөрү болуш керек экен. Анан төртүнчүсү бул ден соолук жөнүндө справка. Мына ушул төрт документ болсо анан миграционный служба эмне коет экен да. Бул жерге Россиянын территориясында иштегенге расмий түрдө уруксат берилди деген кагаз берет экен. Ошондон кийин мыйзамсыз мыйзамдуу болуп кетет. Мына биздин кыргыз балдар ошо көбүнчөсү азыр ошого көнүктү. Бир айдын ичинде каттоодон өтүп бүт баардык татына кайрылып бүт баардык талаптарды аткарганга үйрөнүп калышыптыр. Бирок араларында бар экен азыраак эме 30 күн деле 20 күн деле 40 күн жүрө берип анан камалып депортацияга түшүп болгондор да бар экен. Бирок биздин кыргыз балдар көбүнчө баягы аткарат экен да, ушундай көнүп калыптыр да. Более сабаттуу экен да. Анан башкалар болсо андайга барбайт экен. Ошол чи жана анан Татьяна Георгиевна дагы биздин консулдукка айтты, эгерде ушул төрт документти аткарып документи нормальный болсо эч кимге биз жардам беребиз дейт. Эгерде жөн эле жана антип каждай бастырып эметсе анда биз жардам бере алабыз дейт. Анан документтери туура эмес болсо дейт, элчилик дагы консулдук дагы омбусмен да жардам бере албайбыз дейт. Эч укук коргоодон да өзүн билген болот дейт. Биз аларга кийлигишкен акыбыз жок дейт. Ошон үчүн мына сиздин next аркылуу айтып коеюн дегеним ушул бияктан бара тургандар эгерде бир бара тургандар дагы көп эле болот да, анан даярданып барыш керек. Биринчиден ошол Россия Федерациясынын мыйзамдарын билип алыш керек, кодекстерин, мыйзамдарын. Анан орус тилди мүмкүн болушунча билип барса жакшы да. Көбүнчө кыргыз балдарга деген чоң кыргыздарга деген ишеним жакшы экен, анткени Кыргызстандан баргандар орус тили боюнча жакшы билишет экен да, тажиктерге. Ошон үчүн бизге деген сый бийик экен. Анан эми азыр дагы ушул мыйзам бийик. Анан барганда дагы айтышты, мына ушул биякта баягы эме баягы шектүү фирмалар бар экен да. Анан мен баягы Россияга алып барам, Европага кетирем деп барып анан алып барып жумушка орношторам дейт, алып барат, анан барып таштап салат, акчасын алат, болду, аякта иш жок, иш жок. Россияга барып алган кетирет. Ошолорду байкаш керек. Анан эң негизгиси бияктан бараткандар бир нерсени билиш керек, что барганда жанагы жарыялар болот экен. Екатеринбургда, Москвада мындай чоң акча менен иштесеңер болот, жүктү курьер болсоңор болот, анан жүк ташып берсеңер болот, бирдемеге ал наркотик экен. Анан наркотик ошону ташып биздин балдар ошо отургандарга бир топ экен да. Анан ушул ушундан мына ошол эле консул айтып атат, вице консул айтты, Татьяна Георгиевна айтты, ушундан наркотиктен сак болуңуздар деп атат да. Ошо биздин бара тургандар мындай кайырма тилинде турган эмелер көп экен да, сак болуш керек. Анан ушундай бул мындай окуялар башка орун албас үчүн, негизи эле мигранттардын абалын жакшыртуу үчүн мамлекетпи, атайын өкүлчүлүктөрбү кандай жумуштарды алып барыш керек деп ойлойсуз? Энди булар биз канчалык күрөшкөнүбүз менен Орусияга болгон миграция уланып келүүдө, алардын саны жылдан жылга көбөйүүдө. Биринчиден азыр эме бул мен жана эме диаспоралар менен жолукканда перизат алардын азыркы бийликке деген кандайдыр бир ишеними сыйлоосу бир топ эле жогору экенин көрдүм да. Мына кандайдыр деңгээлде ишеним бар. Мен мурда Россияга көп барчумун, бирок баягы мурдагы президенттерди башкаларды барсам эле сындап атчу, бизге карабайт, көңүл бөлбөйт. Азыр азыркы бийликке деген кандайдыр бир деңгээлде сый бар экенин мындай сезип калдым да, мындай колдоо бар да. Анткени жана жумуш орундары түзүлүп, кээ бир фирмалар ачылып, жанагы жолдор оңолуп, антиметип мектептер курулуп, мына стадион курулуп атат, анан Кыргызстанга чыгып атат, биздин консулдуктарга тапшырма берет.
Bayağı köp tül иштегендерди акчасы барларды Кыргызстанга салсын, инвестиция салсын. Кыргызстанга иштесин, жакта жанагы трикотаж боюнча, анын айрыкча жанагы тигүү боюнча жумуш орундар бар деп куламан берип атпайбы? Курулушчулар боюнча бар, ошол жакта эле зарплатаны алат, андан азыраак алат, бирок үйүндө болот, балдар менен болот, биздин мекенин иштейт деп чакырып атат. Анан ошол консулдар биздин көзүбүзчө эле айтат чакырып атат. Эми жакта эмне кылып жүрөсүңөр? Алар Кыргызстанга барыла деп. Ошон үчүн кадерли бир деңгээлде сиздин сурооңуз жакшы. Бизде иш орундары түшүш керек эле Кыргызстангачы. Жумушчу орундары түшүп, иш менен камсыз кылып, анан уже мүмкүн болушунча баягы миграция кетирбегенге аракет кылып, кеткендерди кайра тапканга аракет кылыш керек. Өкмөттүн милдети ошол да. Мына ушул менен азыр эми азыр буларды аракет көрүп атат, көп бир топ иштер жүрүп атат. Бирок бул жетишсиз да. Все равно сиз айткандай токтобойт да, баягы агым токтобой эле бар кетип атат, кетип атат, кетип атат. Анан дагы бир нерсе, мына өкмөттүн дагы бир чоң иши жана баргандан кийин жанагы прописка кылып жашап атат деген справка алуу өтө кыйын экен. Анткени орустун жерин ортада бербейт экен, анткени үйүнө каттатса бул келет да мен үйүмдү тартып алабы деп бербейт экен да. Ошон үчүн консулдук менен сүйлөшүп, консулдук кепилдик берипби, Россия жагы менен сүйлөшүп, анткени биз билебиз да. Анан ошол менен сүйлөшүп жанагы бир атайын кепилдик кагаз берип, мына булар убактылуу келди, жашайт, бирок кайра иштетип төмөн кетет. Кетиртип бир ушундай бир кепилдикти консулдук алса, же министрлик алса, же Россия тарап менен бир ошол келишимге кол койсо, ушул аябай кыргыздарды, мигранттарды кыйнаган нерсе ушул мына прописка кылуу да. Баягы жашап атат деген справка алуу өтө кыйын экен. Мына ушундан кыйналышат экен. Частный фирмалар алдашат экен. Мен 9 UPM деп акчасын алып келет экен. Мына ушундай. Ушуларга өкмөт маани бериш керек да, бийликчи маани бериш керек. Анан негизи эле ошол мисалы Евразиялык экономикалык биримдикке кирип атканда Кыргызстан негизги себептердин бири катары мындай обоснованиясы катары ошол Кыргызстандын мигранттары бар, Россия менен биз мамилебизди жакшыртыш керек ошондуктан деген мындай бир сөздөр айтылганда бул канчалык жардам бериптир, мигранттарга канчалык жардам берүүдө, же болбосо мисалы биз билебиз кайсы бир экономикалык соода алакасында кээ бир көйгөйлөр болот, ал эми мигранттарга кандай таасирин тийгизди бул уюм? Эми жана кичине айтып кеттим жана, бирок конкретно айтканда жана 7 000 сомду эгер ИАЭП киргизбеген мамлекет, экономикалык союзга кирбеген мамлекеттер 7 000 сом төлөп турат экен ай сайын патентке. А биздин Кыргызстанда ИАЭПке мүчө да, мисалы Армения мүчө, башка Россия мүчө, башка булар төлөбөйт, Кыргызстандан мүчө төлөбөйт. Ал эми башка мүчө эмес мамлекеттер ай сайын жана мигранттар 7 000ден патентке төлөйт. Бул аябай 7 000 рубль өтө чоң акча да, алар үчүн чоң акча. Анан ошентсе кыргыздарга бизге суктанат экен да, силер ушул төлөбөсүңөр, силерге жеңил деп айтат экен да. Бул бир. Анан экинчиси ошол ИАЭПке кирген мамлекеттерге мындай, биздин таксисттер Екатеринбургда, Москвада көбүнчө 90% Кыргызстандын жарандары. Башка жарандар таксист болуп иштегенге мүмкүнчүлүгү жок десе экен. Кыргыздар көбүнчө. Ал кыргыздар ошол эмени, ошол жумушту ээлеп алышыптыр. Москвада дагы, Екатеринбургда дагы. Бул деген ишеним да. ИЭПке мүчө болгонун актысыздар. Анан дагы ИЭПке мүчө болгон мамлекеттерге алар башка чара карайт экен да, мындай эмнелерди карайт экен алар, мындай алар бир чочуп турат экен. Анткени мамлекеттер аралык келишим бар да, келишим бар да. Жана эмгек келишим түзүү боюнча жанагы ИЭПтер мамлекеттердин ортосундагы келишимде эмгек келишим түзүлсүн деп жазылган атайын пункт бар. Ошону да, ошол аябай жакшы экен да. Ошон үчүн баардык жерде баягы зеленый дорога деп коет, эмгек келишим түзгөндө толугу менен жол ачылат экен да. Ошон үчүн бирок эмне баягы ИЭЭП экономический союз баардыгын эле биз ойлогондой аткарып кетти деген болбойт. Биз кирип алдык, бирок ошол канчалаган биздин ишеним бар эле да ИЭЭПке, бирок ошол ишеним толук аткарылган жок. Анан ошонун бир мүмкүнчүлүгү ИЭЭП толук ачылган жок. Азыр эми азыркы өкмөт ошо ИЭЭПке эгерде биз кирип аткандан кийин толук шарт түшүш керек. Ошол ИЭЭПтин мүмкүнчүлүгү ачыла элек. Ошону азыр бийлик катуу талаптарды коюп, орустарга, башка ИЭЭПтин мүчөлөрүнө, 7 мамлекет бар, ошонун баарына талаптарды коюп аткарыш керек. Катуу талап, мына моундай жанагындай ыдырып көрүп, мыйзам бузуп биздин жарандарды жанагындай кылган мындай катуу эметиш керек да, мындай чараны катуу талап коюш керек. Анан азыр мына бардык койдук, бирок мамлекеттик деңгээлде премьер министрибиз барат, президент барат, ошол бир публично ошону айтылыш керек да. Мен ойлойм, эми президент дагы, премьер дагы мына биз атайын биздин кишилер барып келди деп айтса керек дейм да. Мисалы
Yok, toluk yiyip neyse asıl dek. Şimdi sürgü asılıp bizde bir cerrandan şu çal cerrandan bir adakta ait alırız. Anan men oyunca dağı bir yerlerde мындай кызыктырган көйгөй болуш керек. Кооптондурган бул жанагы эки жарандыгы бар кишилердин биз билебиз. Кээ бир мигранттардын кайсы бир пайызы Кыргызстандын да жарандыгын сактап калып, орус жарандыгын да калгандар бар да, ошол кайсы бир жылдан кийин. Анан ошол жарандар Орусия жанагы Украинадагы согуштан улам мобилизациядагы калгандар бар бекен, алардын абалы кандай, чакырылгандар жөнүндө кандайдыр бир маалыматтар барбы? Мен ал боюнча да сүйлөштүк, консулдуктун атайын бул боюнча сөз болгон жок, бирок баягы ары бери бизди баягы машина ташып жүрдү да, ошол адамдар менен жолугуп, анан ал жердеги баягы биздин диаспораны жолуккандар мындай сүйлөшкөнчүлүктөр боюнча бүт баардык айтышат экен, консулдук айтат экен, биз негизги тарап эч качан армияга барганга эч кандай жанагындай келишим түзүп, жанагы атайын контракт түзүп акча алданып барбагыларга катуу аракет айтышат экен да. Барганаар өлүм. Андан кайра келбейсиң. Өзүңөрдү акчага сатып деп туруп бизде катуу айтышат экен да. Агитация пропаганда жакшы эле жүрүп атты. Анан все время бир 5-6 киши өлүп кетти элес да. Өлүктөр келишти. Аларды баягы түрмөдөн чыгарып турган барып алып кетишкен, түрмөнү алып кетишкен да. Ошо анан бирок иштей аткандардан бирин экини эле барбаса барбайт экен азыр. Билет деп ушу аятка баргандан кийин кайра кайра келбейт. Түшүнүп калган да. Чүнкү бул маселе боюнча дагы мындай эме бар да, мындай көп иштер жүрүп атты. Биздин аракеттер бар да. Ошон үчүн бул мен айтайын дегеним эме да, биз анан Перизат, андан кийин биз Москвага да бардык да. Москвага учуп анан ошондо айта берсем болобу кыскача, э? Москвага экспериментте бир күн болуп, жанагы согуштун баарын өткөрүп, анан Москвага дагы жанагы диаспоралар менен жолукканда алардын байлары бар экен да, эми алар келген жок, миллиарддаган акчалары бар. Анан ошолорду салабыз дейт, инглизче салабыз дейт эмеге, Кыргызстанга. Бирок жана Кыргызстанда бизнесмендерди камап атпайбыз да. Камап атат, анан чыгарып куштуруп, антип чыгарып отошону алар айтат, эгерде бизде барсак бизде да камаса, анан куштурса, анан деп туруп алар чочулап атат да. Ошо Инвестициялык климаттын климат, эмесинен ошон үчүн биз ошону ушундай кылбаса экен. Ошон үчүн биз азыр бул биздин бийлик, БКМБ, биздин бийлик, МВД камаганда да байкаш керек экен да. Чет мамлекетке инвестицияга келишине чоң зыян тийгизет деп чочулоо бар. Анан дагы бир айтайын, азыркы бийликтегилерди колдоп атты, президент баштаган бийликти колдоп атат. Анан бирок ошол келген диаспоралардын аттуу башта адамдарды айтышты. Эми чек ара маселеси чечилип атат. Өзбекстан менен чечилди. Анан бирок деген ошол чек ара боюнча камалган балдар эмне үчүн ушуга чейин отуруп атат? Аларды да чыгарып койбойбу? Алар менен баягы эле иштен эмне кереги бар? Ошол сиз айтып арбайсызбы? Сиз эми авторитетиңиз бар, президентке кирип чыктыңыз. Анан дагы айтып, биздин өтүнүч камалган балдарды чыгарып коюш керек экен деген сөздөрдү айтышты. Ал муну дагы айтып кое албайм да, мындай аманат катары айтышты. Чыгарып коюш керек, айкөлдөп коюш керек, чыгарып коюш керек. Президенттин көп жакшы жактары бар, бирок азыркы бийликтин, бирок ошондой кээ бир туура эмес эрегишкен жактары ошол мындай эмесе өзүнүн көлөкөсүн түшүрүп атпайбы азыркы бийликке? Алардан калыс мамиле кылса биздин жарандарды эмне кылат? Биз демократиялык жолдобуз да деген дагы мындай жана бизнесмендер жөнүндө дагы жанагындай айтып атат. Ушундай бир эки нерсени айтып коеюн. Анан Москвага барганда дагы Москалькова Россиянын облус менен жумуштары менен болуп кечирим сурады. Анан орун басарлары аппарат жетекчиси Владимир Владимирович кабыл алды 10 киши менен атайын мен. Анан аябай жакшы сөздөр болду. Анан мен да адам укугу боюнча маселени койдум. Адам укугун тебелеп бузбагыла жана антип биздин граждандарды мен анын үстүнө Перизат, мен жалгыз эле Кыргызстандын укук коргоочусу катары барган жокмун мурда, акыйкат жагында. Мен Борбордук Азияда адам укуктары боюнча конгресстин координатору болом да. Анан Борбордук Азияда боюнча бардым да. Ошол эле Казакстандын, Түркмөнстандын, Өзбекстандын, Тажикстандын, Кыргызстандын атынан бардым да. Анан алардын укук коргоочу менен сүйлөшүп алып бардым. Алардын мүмкүнчүлүгү болгон жок мени менен чогуу барышмады. Алар келе албай калышты. Ушунак эми сиз да бардыңыз деп өзбектер, тажиктер да менен мындай мага полномочия беришти. Анан ошолордун атынан барып койсом, анан ошо акыйкатчысы, омбудсмендердин аппараты минтип айтышты. Анда сиз өзбек туугандарга, тажик туугандарга айтып коюңуз дейт. Мисалы аяктан мигранттар келишет. Мигранттын балдары келет, школдо окушат дейт да. 5-3, 6-мектепте окуган балдар. Анан ошолор жаман окушат дейт.
Орус тилин совсем билбейт. Вот Тажикстан, Өзбекстандан келгендер. Түркмөнстандан келгендер эми жок десе экен, Казакстандан баргандар аз. Казакстандан өзбек пен тажик. Анан келип алып жаман окуган аз келгенсек орус тилин аз келген. Алар группа түшөт дейт. Барысы. Все равно орус балдар сабап атат дейт. Мектептин класстын ичинде орус балдар сабап өзүнчө биригип алышат да анан. Анан биздин мугалимдер орус мугалимдер дейт. Ошолорду сабап үйрөтөбүз деп, подтягивать кетебиз деп, биздин өзүбүздүн балдар окубай калып турат. Анан мени сыймыктанган анан Кыргызстандан келгендер андай эмес дейт. Биринчиден орус тилин жакшы билишет дейт, сабап жакшы билишет. Анан андай бир группанын түсү мушташпайт дейт. Наоборот, орустун балдары менен келишаатар сүйлөшүп иштеп атышат. Баардыгы эле борборду кантип өткөзүңөр дейт. Бирок Кыргызстанда силерде даярдык жакшыраак дейт, жакшы дейт да биз ошого эметебиз. Анан тажик менен өзбек туугандарга айтып коюңуз. Мен азыр эми алардын укук коргоочуларына акыйкатчыларына чыгып атам. Ушул боюнча мен кичине сыймык. Биздин Бул автобус эле аягына чыгып атат. Биздин автобус аягына чыгып баратат. Анан акыркы суроо сиз да жакшы өзүңүз айтып кеткен маселеде алардын социалдык кайсы бир укуктарды колдонуусу канчалык деңгээлде экен, ошол эле мектеп, ооруканага барбы, башкаларга канчалык аларды колдонууга мүмкүнчүлүктөрү бар экен мигранттардын. Билген нерсе ошо консулдук Москванын консулдугунда бардык. Аякта бир 60-70 киши очередь деген, мурда 200 киши мурда турчу. Ошо консулдуктун крытый кылып үстүн жаап туруп турда баягы бүт бардык сом бар экен. Баягы калкты тейлөө борбору сом бар го, центр обслуживания населения. Ошонун баарын Бишкекке келбей эле бүт паспортту алса болот экен, бөлүктөрдү алса болот экен, нике кагазын алса болот экен, гражданствону алса болот экен, бүт ошол жерден документтерди өткөрүп бүтүрүп атат. Бүт батакка коюп коюптур, жанагы эле самолетко чыкып турган же банктарга тургандай эле турушуп жылуу баардыгы шарттар түзүлгөн. Ошонун баарын видеого тартып чыктым мен. Сизге билдирип айтып койдум. Консул Манасбек алда көрүнөсү чыкты тобунун. Эми анан ушул жергелердин баягы тургандардан гезетте тургандардан сурап кандай шарт түзсөм азыр мурдагыдай эмес шарт түзүлгөн дейт. Бишкекке барбайбыз дейт. Анда бир справка үчүн паспорт үчүн Бишкекке барчубуз дейт. Азыр анын көрүшү жерден чечип атабыз деп ыраазы. Анан баягы мурда дагы баягы паспорт жасап беребиз деп Большая Ордынка Ордынкада анан арт Добрынский метродо турчу да балдар атайын алдамчылык менен анын баары жоголду, анын баары жабылды. Анан Гүлнара Самат дагы мен ал ооруп аткан экен, бул жолку жолуккан жокмун, декабрда баргам, катуу жакшы иштеп атты чын деле. Анан аппарат да иштеп атты, эми иштеген ишти иште деп айтышыбыз керек да туурабы. Мындай элчилик дагы аракетин көрүп атат. Бирок эми социалдык маселелерде дагы кемчиликтер жок эмес. Биз баргандар эми өзүнөн гана кетет экен. Эгерде мыйзамдарды сактаса, талаптарды аткарса, анан элчилик менен консулдук менен дайыма тыгыз байланышта болуп турса, улам мына маалымат айтып, анда баардыгы жакшы болот. Анан байланыш түзбөсө, өзүнөн өзү жүрө берсе, эч ким менен байланышпаса, анда элчилик анан эме горячий линия ачып коюптур. Күнү түнү иштейт экен. Вот ошого чалса болот экен, күнү түнү телефондор даяр экен да, балдар даяр экен. Ушундайбы? Чоң рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүн Орусиядагы кыргыз мигранттарынын абалы жөнүндө сөз кылдык. Бул үчүн бизде конокто укук коргоочу, Кыргыз Республикасынын мурдагы акыйкатчысы Турсунбек акын болду. Келип бергениңизге чоң рахмат. Алып барган мен Перизат Айтурган. Кийинки берүүлөрдө көрүшкөнчө сак саламат болуңуз. Рахмат.